Ассалам алейкум, урматтуу достор, Каракол Лайф Тикток каналынын көрөрмандары! Көбүңүздөрдүн сурооңуздар боюнча бал атыбыз кандай кооздолуп жатканын көрсөтүп коюңуздарчы деп аябай көп киши комментарий жаздыңар. Азыр түз эфирде отурганда, мынакей, түз эфирден көрсөткөндө качество жакшы болбой калып атат. Мына мындай эле видеодон көрүңүздөрчү. Мына бул жерде тазалыктын кызматкерлери тынымсыз иштеп атат. Мына бул жерде да шыпырып тазалап атышат. Монун баарын тагышты, мунун баары күйөт. Мынакей, борборлук елкабыз азыр ушундай. Дагы деле жумуш жүрүп атат, бул жерде да кооздоп жатышат. Мынакей, достор, мындай караганда кыйшыктай сезилет. Жок, бул камера, мен телефонду түз кармап алгандыга ошондой болуп атат да. Мына, достор, андай кылалы. Жакшы, буюрса, 1-2 күндө жасалып бүтүп, күйүү аземи болот болуш керек. Жакшы.